Өлкөдөгү түзүлгөн кырдаал оңой эмес. Өткөндө коопсуздук кызматынын жетекчиси 2 жашык автомат көтөрүп парламенттин ичине кирип келгендиги бул жапайычылык. Бул өтө чектен чыккан жапайычылык. Биз мыйзам чыгаруу органы катарында ар бир кыймыл аракетке мыйзамдуулугун укуктук тарабынан сөзсүз түрдө баа беришибиз керек. Ага баа бере албасак анда жогорку кеңеш өзүнүн ишин аткарбады деп билишибиз керек. Ушул маселелерди биринчи кезекте күн тартибине киргизип, Талант Мамытович, ушуларга чекитти коюп карап, андан кийин мыйзам кабыл алсак менимче максатка ылайык болот. Let's go.